Атым Жумагүл. Жумагүл эже, кайсы продукцияларды ичтиңиз Алоэ Вера компаниясынан? Мен мына сокту ичтим алоэнин, анан чайын ичтим да. Анан ичкенден ушу Жалал Абадка барып УЗИге түшкөнүмдө киста бар, 5 сантиметр деди эле. Анан операция жолу менен, а так лечениясы жок деди эле. Анан ушу махабатка учурап, анан ошону ичкенден кийин эле ошо киста кадимкидей эле түштү да, ошо шапалактан. Канча күндө таасир түштү ошондо? Бир 12 күндө эле берди, 12 күндө эле берди. 12 күндө кистаңыз түштү. Уктап калган экенмин, түндөсү кадимки эле толготуп, роддомго барасың го, ошондой болуп түштү да. Күчөм келип туруп эле түштү, болду деп, анан жаным эс алды. Боюңан түшкөндөй болуп түштү. Боюмдан түшкөндөй болуп түштү. Бул эмне экен деп коркконго мынтип карапчы. Ушу чай менен эле ушу 12 күндө эле результат берди. Мен антип деп ойлободум элечи, бирокчу. А так операция жасайбыз дешкен. Операция жасайбыз деди да. Мага төрт анализге жазып берди эле больницага. Больницага барып Ошону эсептесем, өзүң жаздырып алдың дедиңби өзүң? 7,5 миң акча деди анализдин эле эмеси больницагечи. Ошолорду тапшырып келесиң, анан операция жасайбыз дешти эле да. А мен операцияга баргым келбей, анан ушуларды алып ичип көрөйүнчү дедим. Ичкенден кийин эле болду, 12 Результат күндө алдыңыз. результат алдым. Өзүм деле антип ойлободум болчу мен. Рахмат, эже, интервью бергениңиз үчүн. Аллахым шыпасын берсин. Силерге Сиздин да рахмат. ушул результатыңыз.